Какшыктап сүйлөө күнөөбү дейт. Кашыктап, жамандап, баягы көз белгилерин кылып, кемсинтип сүйлөө. Албетте, күнөө, урматтуу мекендешим. Бул чоң күнөөлөрдөн болуп эсептелет. Ага көз белгилерин кылып, ар кандай жаман адаттарын менсибестен ардеке кылып, мынтип көз менен белги берип, деп мынтип сүйлөгөндөр бар. Бул эң чоң күнөөлөрдөн экен. Булардан этият бол, какшыктап сүйлөбө, бирөөлөрдүн алдында сөгүнбө. Бирөөнүн кемчилигин, боюн ылдый, бою чоң деп же өзүңдөн кемчилик издебе. Же кемчилигиң болсо, башкалар үстүнөн күлсө, ага маани бербе. Анын бою кичинекей же бою узун, же бу кара түстө, же бу сары түстө деп, Андрей, Сергей деп маскара шылдыңдаба аларды. Аларды сен ошентип жараткан жоксуң, анын жаратуучусу Аллах бар. Ал кооз, ал чырайлуу. Аллах ар бир адамды, ар бир затты чырайлуу кылып жаратты. Сен Аллахтын ишиге аралашышка эмне акың бар? Өз чийкиттен жаралган, күнүнө 1-2 килограмм заң чыга турган мусор челектен айырмабыз жок бир пенделер болсок, анан Аллахтын ишиге эмнеге аралашабыз? Бул чоң күнөө.